Мына ошо сизге окшогон акыйкатсыз мүлкүн алдырып койгондорго Кудай буйрса комиссия бул жерде иштейт. Мына губернатор менен аким менен кошо комиссия иштейт бул жерде. Ошону карап туруп биз ошо бекерден беребиз ордуңарды. Макулбу? Рахмат. Кыжаат болобу? Рахмат. Кенже Жээнбекованын эсепсиз байлыктары элге кайтарылабы? Мындай үмүт менен Базаркомдон жабыркаган соодагерлер жыйынтык күтүп жатышат. Убагында акчасын контейнерин алдырып сызга баткандардын тизмеси такталып, комиссия иликтеп чыкмай болгон. Бул маалымат айтылгандан бери 15 күн өтсө дагы иш аракеттер башталбай жатканына кабатыр болгондор бүгүн президенттин Оштогу өкүлчүлүгүнө чогулушту. Ошол бизге компенсациябы төлөп берсин, бүт ошол жабыркагандар ошончо акчабыз кеткен, чыгымдарыбызды төлөп берсин. Бүт бардыгы ошо мигрант болуп иштеп тапкан акчабызга келип алганбыз да ошол контейнердечи. Кантип бирөөнүн акысы менен үй жай куруп кантип өзүнүн жакшы жашоо түзөт да, мен ошого таң калып. 15 күндөн бери комиссия түзүлбөй жатат. Мындай арыз менен чогулгандарды президенттин Оштогу өкүлүнүн орун басары кабыл алды. Кара суу базарын толугу менен мамлекетке өткөрүү убакытты талап кылаарын, аткарылчу иштер арбын экени түшүндүрүлдү. Ошондой эле жабыркаган соодагерлер боюнча алдыңкы апталарда комиссия түзүлөт деген убада берилди. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө ушул ишкердикти текшерүү боюнча тыюу салынган президентибиздин чечими бар. Ошондуктан муну биз өзүбүздүн юристтер менен дагы такташып, макулдашып, анан ушу ведомстволор аралык комиссия түзөбүз. Комиссиянын башында балким губернатор өзү болот, бирок Кудай буйрса биз ойлоп атабыз, ушу кийинки жумадан баштап ушу комиссия өзүнүн жыйынын баштайт. Анан ошол комиссиянын негизги максаты ушул биринчи кезекте ушул базарды Кара суу базарын тартипке салуу боюнча өзүнүн сунуштамаларын иштеп чыгат. Бул мамлекеттик мүлк фонду менен биргеликте мындан ары кандай иш алып барыш керек дегендей. Анан ошондой эле базардын бүгүнкү күндөгү абалына дагы мониторинг жүргүзөт. Ошол өрт коопсуздугу кандай сакталган, санитардык абалы кандай сакталган, ошондой эле канчалык деңгээлде мыйзамдуу болуп атат деген дагы маселелер бар. Ошолордун баарын тактап чыгабыз. Кенже Жээнбековадан жабыркаган 50дөй соодагерлер бүгүнкү күндө адилеттиктен үмүт артып турган чагы. Арасында мындан 10-15 жыл мурда жабыр тарткандар дагы бар. Алар эми гана ачыкка чыгып, акыйкаттык орноп жаткандыгынан үмүт артып турушат. Ал эми комиссия түзүп иликтөө жоопкерчилиги жергиликтүү бийликке жүктөлгөн. Kvartirani hem satkanman, ilacı yok. Azırga çeyin kredit algan diye kvitansiya төлеген akçalar barzığı var da. Var yok varıp oşu özümüz arz yazıp atabız. Kara suu tergiyosidan azır UKMK'de yazılgan. Endi azır bugün geldik işenip. Endi azırgi birlikten oşunu sorayız da bizge çeçimdi çeç berse. Кара суу базарын мамлекетке өткөрүүдө аткарылчу иштер арбын. Базар баш аламан жайгашып, өрт коопсуздук талаптары сакталган эмес. Тураталы базарынын азыркы жетекчиси базар аймагында реформа жүргүзүп ирээтке келтирүүгө муктаж экенин айтат. Бажар хотторун жолдорун ачыш керек. Биз 2 жылдан бери ошону айтып эле эч кыла албай келгенбизде, эми азыр соттор майга чейин пайда сотторду бүдөттөп кеткен экен. Майга чейин бүтсө сразу ошол боюнча ошодон жумуш баштайбыз да биз. Пожарныйларды ачыш керек, кабелдерди алмаштырыш керек срочно. Жааган сайын скорачы от чыгат крышаларданчы. Кара суу базарын мамлекетке өткөрүү боюнча аракеттер былтыр башталган. Мамлекеттик мүлк фонду, райондук акимчиликтин жана сарай айыл өкмөттөрүнүн жерге байланыштуу 1997 жылдан берки бир катар токтомдорун жокко чыгаруу үчүн сотко кайрылып, бир катар чечимдер чыккан. Ал эми базарды мамлекетке алууга кеминде 2 жылдай убакыт кетери айтылууда. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.